Бисмиллахи рахмани рахим. Саламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Урматтуу менин бир туугандарым, бүгүн биз сиздер менен ошол пайгамбарыбыздын бир хадиси жөнүндө сүйлөшөйүн деп чечтим. Пайгамбардын хадисинде келет: «Иттаку аллаанин», каргышталгандардан сактангыла деп пайгамбардын айткан хадиси бар. Анан сахабалар сураптыр да, ал каргышталган адамдар кимдер деп сураганда, пайгамбар айткан экен: элдердин баса турган жолуна же көлөкөлөй турган жерине даарат сындыргандар деп айткан экен. Эми элестетип көргүлө, ошо элдер көлөкөлөнө турган, мисалы, бактардын көлөкөсү же болбосо бир көлөкө жер деп коелу, мисалы, чоң талаага чыкканда, жайлоодо, мисалы, зоолордун көлөкөсү же болбосо ошол элдер баса турган жол, ошол жерге заара кылып, заңдап булгаган адамдарга Аллах Тааланын каргышы жаайт экен, туугандар. Эми бул жерде, бул хадистен ала турган пайдабыз бир гана ошол жанакы заара менен заңды гана түшүнбөшүбүз керек да. Мисалы, койлор кеткен жерде койлордун артынан корголуп калат да. Азыр биздеги адамдар, эми Кудай өзү сактасын, эгер катуу тийсе, кечирим сураймын, кээ бир адамдар бар, ошо эс алганы келет дагы, сонун жерди тандайт дагы, ошол жерди малдар кеткенде, койлор кеткенде корголуп калгандай бүт таштандыларын таштап туруп кетип калат да. Демек, бул жанакы не, Аллах Тааланын каргышталганына ушундай эле кирет деп айтып койсок болот да. Анткени кайра эле келип туруп, эртең бирөө отуруш керек ошол жерге, кайра бир эс алыш керек. Ошондуктан, туугандар, пайгамбардын деле хадисинде келет: «Ан назафату минал иман», тазалык бул ыймандан дейт. Ошондуктан, туугандар, мен ушу мүмкүнчүлүктөн пайдаланып, айрыкча мына азыр жай мезгили, эс алган Ысык Көлгө барып атабыз же болбосо тоолорго чыгып атабыз, ошол жерде тазалыкты бир эске алалы, туугандар. Анткени бизде эреже бар: «Таркул макан хайрун мимма кан». Сен келген ордуңду келгениңде кандай болсо, андан да тазараак кылып таштап кетиш керек деген эреже бар да. Ошондуктан, туугандар, сиздерге ошол нерсени мен бир суранып кетет элем, эскертип кетет элем. Анан негизги маселе ошол тазалык маселесине көбүрөөк көңүл бурушубуз керек. Азыр, мисалы, мына Ысык Көлгө барып атабыз же башка жака барып атабыз, ошол жерде деле карап көрсөңүздөр, бүт ошол маселе да. Көлдүн жээгинде отуруп эс алат, бүт ошол, мисалы, кээ бирлер ичкилик ичет, мисалы, ичип алып туруп, ичкиликтин, пивонун бөтөлкөсү, арактын бөтөлкөсү, ошону таштаган бойдон баягы жерде кетет да. Анан ошо көлгө түшкөндө дагы, мисалы, тазалык. Мисалы, кээ бирлер бар да, ошо даарат алуу менен даарат сындыруудун айырмасын билбегендер бар окшойт да. Мисалы, көлгө даарат алса болот дебейдиби деген сөздөрдү айтат да. Даарат сындыруу башка, даарат алуу башка. Көлгө жуунса болот дагы, эмнеге даарат алса болбосун? Көлгө, мисалы, жуунуп атат, ошондой эле колду жууп, мисалы, ошол даарат эле. Мисалы, көлгө бир чумкунуп алсаң, ошол даараттын ордуна өтөт. Даарат алса болот. Мисалы, баягы колду жууйбуз, бетти жууйбуз, ошол баары бул даарат болуп эсептелет. Анан анын маанисине жетпейт дагы, даарат алса болот деди деп туруп, кээде баягы сын таккандар бар да. Биринчи ошо даарат алуу менен даарат сындыруунун айырмасына биз жетип алышыбыз керек да. Анан, мисалы, кээ бирлер бар, ошол мас болгондор бар, башкалар бар. Мисалы, ошол Ысык Көлгө дагы эмне, элдер түшөт, жуунат, ал жерге даарат сындырганга шарият каршы керек болсо, андайларга Аллах Тааланын каргышы болсун деп айтылат, хадисте келет. Даарат алса болот, жуунганга болот дагы, эмнеге даарат алганга болбосун? Даарат сындырганга болбойт, Аллах Тааланын каргышы болсун деп келет. Баардыгыңызга мен ушул сөздү эскертип коеюн дедим. Алла ыраазы болсун.